Мен 1996-жылы Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Республикасынын мамлекеттик университетти бүтүрдүм. Кесибим боюнча укукчумун. 17 жылдан жогору прокуратура органдарында прокурор болуп иштедим. Азыркы убакытта 8 жылдан бери судья болуп иштеймин. Азыр судья болуп Ош шаардык сотунда иштеп атам. Судьялык кесиби мага абдан жагат. Себеби жарандардын укуктук көйгөйлөрүн, алардын ортодогу талаштарын чечем жана мыйзамдуулукту калыбына келтирем. Судья болуп иштеп, коомчулукка пайда келтирүү мага жагат. Менимче, судьялык кызмат юристтердин кесиптин чокусу болуп саналат.